Жердеги материя Арыстан Алай Кытайды соттоп койду. Орус эли менден илим алып, жолун таап, адамзатты сактагыча мен жазалай берем. Мына азыр эмне болуп атат? Кыш келип атса, аларда суу каптап атат. А кышында кайсы стройка кылат, кайсы адамын куткарат? Ошондуктан анан ошо айтылганда, жаңы кудай Арыстан Алайга Путин чөгөлөп келет экен, баш бармагы жыртылып. Бул чындык. Сен мени теңсинбей аткандырсың, бирок күйүп атасың. Улуу адамга, касиеттүү адамга жаман сөз айтпайт. Ушуну эсиңерден чыгарбагыла. Калыс хан менин астымда бир тыйын. Мен кудайдан буйрулган адаммын. Чындыгын айтайын дедим, болушун айтайын дедим. Мындан ары талап коеюн дедим силерге. Мен энергиясын ордун аткарып аткан адаммын жердеги. Менин же корпусумду ушу Теңир ата кийип алган же энергия кийип алган. Айт, бир Алла керемет көрсөтсө. А мен көрүнүш көрөм, мен баарын көрөм, сезем, угам. Анткени менин телом ошого даяр. Арыларда деле башчы болот да, отчет алган. Өрдөктөрдө деле башчы болот турбайбы? Анысы кандай да, мен ошо жердеги адамдын башчысы менмин. Мына жаралган жалгыз ал инсан. Кеп утушуңар ушунда. Болбосо азыр кыргызга келсин дүйнө. Баягы.